Ошол туурасын болгондой. Өзүңүн жылкыларыңа да? Өзүмдүн жылкылар ушул жакта жүрөт да. Ушул жака жылкыларга кетип атсам, бир охранасы чакырды. Өтүп кетип атсам. «Эмне болду десем, бияка кел» дейт. «Өзүңөр келгиле» дедим бияка. Десем, келишип. «Эмне, уруксат жок өтүп кетип атам». «Кандай уруксат? Мен силерден уруксат сурай беришим керек» десем, ошол жерден конфликт башталды. Кийинкиси келип түртүнүп кетти. Кой десем болду, кой десем болду. Ошо менен жүрүп КПга, короче, охрана жерге кирбей койдум, мен наракка өтүп кеттим. Сөйтүп, ошол жакта сүйлөйлү деди. Ошентип, анан үчүнчүсү келди, төртүнчүсү келди, төртөө болду. Уже төртүнүп сүйлөшүп баштады. «Койгула, койгула, жакшына болгула». Эч болбой эле сүйлөп, колдон кайрып алып кирип кетти. Ошол жактан бир эже келип калды наракта. Билмир деген эже. «Бул бияка малды ачып кетип атыптыр, малга чыгат. Тийбегиле, жакшынай болгула» деди. Уже колдон экөө кайрып алып кирип кетти. Алып кирип эле таптатып баштады уже. Ичкериге алып кирип тээп сүдүрөп, нары сүдүрөп, бери сүдүрөп. Гүлмир эже кетип калды наракта. Алар төртөө болгон, э? Охрананын балдары. Телефон звонок кылып, жана бир балдарды чакырайын десем, телефонумду алышып койду эле. Телефонумду алып коюп, звонок кылбагам да. Кийин уже акырында уруп, «Болду, болду» дедим. Ушундай турсам, Гүлмир эже тушумда айнекте турган экен. Жок, артыман келип дагы бир мойнуман кысты бирөө. Мойнунан. Тааныйсың аларды? Тааныйм, ушу үч төрт тааныйм. Мойнундан кысты, мойнунан кыскандан кийин эле уже өзүмдү жоготтум. Гүлмир эже ошондо чалган экен. Өзүмдү жоготуп жатып калдым жерге. Жатып калганда бир эки тепти, эмне кылышты. Кийин балдар келгенде туруп кеттим да өзүм. Карасам, ушу балдар келип. Ошол эле болду, башка эч нерсе. Азыр акыбалың кандай? Азыр ушу көңүл айнып, баштары ооруп атыр, жан башым ооруп атыр. Ошондо элдер келип калды да сага эметкени? Жок, анда Болушкан. өкмөткө ошол баласына звонок кылган экен, ошо Гүлмир эженин баласы өкмөттө иштейт да. Ошол звонок кылган экен, сразу эле өкмөттү алып келиптир сразу эле. Ошондой балдар. Малга издеп жүрөм, малды караган чыктым десең дагы эметпеди, укпады, э? «Мен жылкыга кетип атырмын» дедим. «Силерге акыңар жок» дедим, «мен малга өткөн, мен силерден ар бирине түктөрдөн сурап чыгышым керек же силерден сурап чыгышым керек, мен малга каалаган жерден чыгам өзүм. Ондо тосуп алыш керек эле, туурабы? Полный тосуп жанагы болуш керек. Если ошо Гүлмир эже жок болгондо, менин ойдо вообще буларды өлтүрүп таштайт эле же бир нерсе кылат эле. Мозготрясение алып, совсем жок кылат эле же бир нерсе кылат эле да. Ошо Гүлмир эже келип жанагы алып калды, койгула эле, койгула деп. Ошо чалып бергенде, о чалгыча деле, ошо балдар келгиче деле мени анча кылып Эзип салышыптыр, э, уруп.